Сиздерге ыраазычылык билдиргени Нарын районунун мамлекеттик администрациясынын башчысынын орун басары Жамболотова Эльвира Бегалиевна, Нарын райондук маданият бөлүмүнүн башчысы Нуева Жумагүл Сапарбековна келген экен. Келиңиздер, эжекелер. Арыбаңыздар, урматтуу бүгүнкү маданий иш чарага келип катышып аткан биздин конокторубуз! Мына бүгүнкү иш чарабыз атына заты жарашып, элден чыккан таланттарыбыз элибизге ыр сунуп, өзүнүн таланттарын арнап, сахнабыздын көркүнө көрк кошуп, бүгүнкү жакшы иш чараны уюштуруп отурушат. Ар дайым урматтуу биздин таланттуу биздин маданий кызматкерлерибиз, сиздердин талантыңыздарга ар дайым таазим этебиз, ар дайым сиздерди кош колдоп колдогонго даярбыз. Кандай гана иш чара болбосун, президентибиздин жарлыктарына ылайык баардык маданий иш чараларда ушул биздин элден чыккан элеттик таланттарыбыз, маданият кызматкерлерибиз өз салымдарын кошуп, районубуздун деңгээлинде, облусубуздун деңгээлинде өтүп жаткан баардык маданий иш чараларда кош колдоп, бизге колдоо көрсөтүп, өздөрүнүн таланттарын арнап келишет. Мына бүгүн дагы биздин элибизге бир жакшы маанай тартуулап, ушу биздин сахнабызда өздөрүнүн өнөрлөрүн тартуулап, обондуу ырларды бир жогорку деңгээлде аткарып жаткан өзгөчө биздин шайыр апаларыбызга да терең ыраазычылык билдирем. Ушул бүгүнкү иш чарага катышып аткан баардык маданият кызматкерлеринин жетекчилерине да ыраазычылык билдирем. Дагы бир жолу, урматтуу биздин маданият тармагынын кызматкерлери, талантыңыздарга таазим этип, сиздерге дагы баса белгилеп коеюн: мындай иш чараларды колдогонго дайыма биздин райондук мамлекеттик администрациясынын колдоосу ар дайым болот деп ишеничте айта алам. Себеп дегенде, мына алдыбызда абдан чоң районубузда дагы бир жакшы иш чаралар өткөнү турат, форумдар өткөнү турат. Мына өзгөчө баса белгилеп кетейин, айылдардан чыккан шайыр апаларыбыз чындыгында өз чөнтөктөрүнөн акчаларын чыгарып, жанагы кийген формаларын, ушундай иш чараларга келген жол кирелерин, мына үй бүлөсүнүн, балдарынын салымы менен гана келатышат. Чындыгында биз дагы мындан ары ушул маданият тармагынын улутубуздун каада салтын, үрп адатын сактап, кийинки муундарыбызга аздектеп өткөрүп берүүдө биздин ушул маданият кызматкерлерибиздин салымы абдан чоң. Ошол үчүн биз дагы мындан ары маданият тармагына көңүл бөлүп, маданият тармагынын кызматкерлерине ар дайым колдоого алабыз деп айта алам. Эми бүгүнкү иш чарага да биздин акимибиз Нурдин Султанович да келип катышат эле. Ал киши дагы иш сапарда болуп калгандыктан, бизге өзүнүн сыйлыктарын дагы берди эле. Биз азыр, уруксат берсеңиздер, тапшырып коелу. Нарын район маданият тармагына кошкон зор салымы жана коомдук маданий иш чараларды активдүү уюштургандыгы үчүн Исмаилова Кундуз Бейшенбековна Нарын райондук мамлекеттик администрациясынын Ардак грамотасы менен сыйланат. Ыраазычылык кат Тегир тоо кайрыктагы шайыр апалар тобуна. Сиздердин улуттук маданиятка татыктуу салым кошуп, чыгармачылык жаатында жөндөмдүүлөрдү арттыруу менен республикалык бир нече маданий иш чараларда жемиштүү сыйлыктардын ээси болуп, көптөгөн кароо сынактарда жетишкендиктерди багынтып, алдыңкы сыйлыктарды алып келсеңиздер, бул маданият жаатында жетишкендиктердин теңи толук туугандарын кубандырбай койбойт. Мындан ары да улуттук маданиятыбызды, салт санабызды, тарыхыбызды, тилибизди даңазалоо аркылуу келечек муундарга маданиятка болгон көз карашына, чыгармачылыгына үлгү болот деп ишенебиз. Чыгармачылыкка болгон багыттарыңыздарга тайбай, улутубуздун келечеги үчүн жасаган эбегейсиз зор эмгегиңиздерди үзүр көрүңүздөр. Кыргыз элинин маданиятына кошкон зор салымыңыздарды терең баалап, үй бүлөңүздөргө бакубатчылык, ден соолук каалоо менен Нарын райондук мамлекеттик администрациясынын жана жеке өзүмдүн атынан сиздерге терең ыраазычылык билдирем. Сиздерди терең урматтоо менен аким Нуридин Султанович Мадимаров. Тегир тоо кайрыктары. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Теңир Тоо айымдары тобуна. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Миң Булак шайыр апалар тобуна. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Асыл Нур шайыр апалар тобуна. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Жалгыз Терек шайыр апалар тобуна. Жалгыз Терек шайыр апалар тобу. Ушундай эле ыраазычылык кат Достор тобуна. Ушундай эле ыраазычылык кат менен Эгине Шаңы шайыр апалар тобуна. Сыйлык сыймык дейт. Ар бир жетекчинин ийгилиги бул жалпы андагы мүчөлөрдүн ийгилиги дейли. Сыйлыгыңыздар кут болсун, жалкы болбой жук болсун.